Бул айым реалити долбоорун сыйкырдуу долбоор деп бекеринен айтышпаса керек. 5 жыл аралыгында көптөгөн айымдардын жашоосун жакшы нукка буруп, жана ошондой эле боорукер мээримдүү инсандар менен биргеликте ойго келбеген сонун иштерди жасап келе жаткан учурубуз. Бүгүнкү көрсөтүүбүздө бир эмес, эки эмес, 7 айымдын сулууланып, жаңы образда өзгөрүп, жана ошондой эле алардын алдыга болгон пландары тууралуу кеп кылабыз. Бактылуу айым реалити долбоору башталды. Сулуулук белек бардык аял затына, дүйнөдө бардык айым билсең татына. Аракет кылгын курбун кыска өмүрдө, сулуулук Бүгүнкү көрсөтүүбүзгө ошол 8 айымды топтоп, жана ошондой эле башкы коюлган темага бизге кол сунуп, колдоо көрсөткөн албетте Борборубуздун, Бишкек шаарыбыздын мэриясы болуп жаткан мезгили. Жанымда биздин Майрам эжекебиз биз менен тыгыз акыркы ушул жума бою иштешти. Бул социалдык жактан өнүктүрүү башкармалыгынан келип отурат. Анда биз бүгүнкү ушул көрсөтүүбүз тууралуу кененирээк сүйлөшүп, көрүүчүлөргө түшүндүрүп кетсек. Саламатсыздарбы? Саламатсыңбы, Анжелика? Бүгүнкү күндө Бишкек шаарынын мэриясы жана Бишкек шаарындагы сулуулук салондору менен биргеликте жаңы жылга карата бул аялдарга бир жакшы маанай тартуулуу иш-чара болуп жатат. Ушундай акция өткөрүлүп жатат. Быйылкы жылыбыз аябай оор жыл болду. Жыл башынан баштап эле шаар үчүн, негизи өлкө үчүн, мамлекет үчүн дүйнө жүзүндө бул пандемия оорусу каптап, көп баштан оор күндөрдү өткөрдүк. Эми ошого карабастан шаарда бүгүнкү күндө аялдар менен баштайлы деп мындай жаңы маанай каалап сиздерге бир настроениеңарды көтөрүп, жаңы жылдын астында аялдардын баары эле сулуу, ошонун ан сайын сиздерди сулуулантып, биздин кыздарыбыз Анжелика баш болуп келип отурат. Бизде көптөгөн мына ошол Майрам эжеге окшогон жана ошондой эле сап башында турган үлгүлүү айымдар кечебиздин коноктору болушат. Анда каармандар көп, белектер дагы көп, сюрприздер андан бетер көп болмокчу. Анда чекесинен таанышып баштай берелик сиздер менен. Саламатсыздарбы? Мен бактылуу айым теле долбооруна катышам деп ойлогон эмесмин. Бул Анжеликанын теле берүүсүн мен калтырбай көрчүмүн. Бирок Кудайдын буйругу менен бүгүн ошо өзүм катышып атам. Күтүлбөгөн жерден келип калдым. Кечинде звонок болуп эле. Мына жаңы жылдын астында аябай бактылуу болуп келдим. Бактылуу, кара бактылуу айымга таптаныкы Анжелика деген кызымдын астына келдим. Мен ошо Свердловский райондо 6 балам бар, жалгыз бой мен. Бир кызым бар, 11 жашта. Кызым экөөбүз эле жашайбыз. Ата-энем каза болуп калган. Менин атым Жумаева Гүлкайыр, Ишембековна. 85-жылкымын, 4 балам бар. Учурда ажыраштым, жолдошум жок, жалгыз бой энем. 4 балам бар. Жалгыз бой энемин Ленинский райондо 2 жылга чукулдап калды. Учурда турабыз. 2010-жылдын 7-апрелинде элдик революцияда жолдошум каза болгон. Аркасында 2 кызы калды. Аябай тяжелый операция болуп, ошондон баштап эт менен челдин ортосунда 200 топко майыпка айланып, ушу мамлекеттин эле эшигинде догурнуп эле жашап келатам. Мага жардам бергиле, мага акча бергиле деп. Менин ушул ыйлаган ыйымды оорусуркомду мамлекет көтөрдү. Мен бактылуу айымга ушуну тартып, балдарымдын эмесин орундаткан учундагы аябай сүйүнүп, түнү менен да уктаганым жок. Өзүмдүн бир оюм, мен да ошол жака барсам деп бир оюм кеткен. Ошол өзүнөн өзү мага келип калды да. Кыздарыма салам жолдойм. Ушу кайын журтумдагы көрүп койсун деп эме кылдым. Учурда кыйналып, жалгыз бой кыйналып, ушинтип келем. Аябай сүйүндүм. Бардыгыбыз толкундайбыз, мен дагы толкунданам, бардыгыбыз толкундалдык ошол бирсера. Макияж кылгандан кийин точно ыйлабайбыз, Макияж алып кетет, ыйлабаңыз, баары жакшы болот. Канча балаңыз бар? 4 балам бар. Чоң кызым 6 класс. Эгиз балдарым 1 класс. Эгиз балдарыңыз барбы? Бүгүн биздин чыгарылышыбыз өзгөчө
айымдарга арналып жаткан мезгили. 1 эмес, 2 эмес, 3 эмес, 7 айымды сулуулайбыз. Алардын өзгөрүүсүнө себепкер болгон албетте Бишкек шаарыбыздын мэриясынан жана ошондой эле социалдык жактан өнүктүрүү башкармалыгына жана ыктыярчылык менен биз дагы мына ушул долбоорго катышабыз, биз четте калбайбыз деген сулуулук салонунун жетекчилерине ыраазычылык билдиребиз. Анткени 7 айымды борборубуздагы эң мыкты салондор сулуулашат. Анда эмесе адистер менен азыр таанышууга өтөлүк. Башкы каармандарыбызды сулуулук жаратуучу ыктыярчылар өздөрүнүн бөлмөлөрүнө алып кетти. Биздин башкы бүгүнкү демөөрчүбүз Эван компаниясы. Мына ошол косметика менен мен дагы бир sıra сулууланып, жаңы жылдык кечеге даярданып алдым. Анда эмесе кийинки биздин рубрикабыз бул үлгүлүү инсандар жана ошондой эле биздин кыргыз элибиздин кичинекей баатырлары деп аталат. Жаңы жылдык кечебизде сөзсүз түрдө Аяз ата менен Аяз кыз дагы болуш керек. Анткени биздин кичинекей наристелерибиздин кыялын орундатканга мына ошол инсандар дагы жардам беришет. Анда эмесе Аяз кыз жана Аяз атаны биз чакырабыз. Биздин жылуу атмосферабызга ээрип кетпейт болуш керек. Биз болсо бат-баттан анда биздин ардактуу конокторду чакыралык. Үлгүлүү инсандар дегенде эле көз алдыбызга күчтүү бир инсандар келет экен. Ушул күчтүү инсандардын катарын толуктаган пандемия учурунда буту бутуна тийбей өзү дагы ооруну өзүнөн өтөп, ошол эле учурда 2020 жылы көптөгөн ыктыярчылар менен биргеликте иш сапарын улантып жана бүгүнкү күндө дагы кошо биз менен келе жаткан экс вице-премьер-министр Аида Исмаилова айым. Кичинекей биздин баатырыбыз Жаник да конокко келип калды. Жаниктин кыялын орундатканга келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Балдар биздин келечегибиз дегендей мына ушул наристелер сиздерден бүгүнкү күндө үлгү алып жаткан мезгили жаңы жылыңыз менен келе жаткан. Сизге дагы чоң ыраазычылыкты билдирем. Ушундай бир кичинекей балдарыбызды, кичинекей ыктыярчыларыбызды биздин ушул ковид илдетине байланыштуу убакытта чоң жардам берген биздин жарандарыбызды, биздин айымдарыбызды бүгүн чакырып, ушундай бир белгилеп жатканыңыздарга чоң ыраазычылыгымды билдирем. Анан айтып кетерим, ушул кичинекей балдарыбыз мына алдыбызда Жаник турат. Жаник дагы ушул башка бул жерге келген балдар менен чогуу ушул чыныгы эле кыйынчылыкты түшүнүп, ушул Кыргызстанда эмне болуп атканын түшүнүп, оор убакытта ушундай бир чоң бир салымдарын кошту. Жаник мисалы өзү ушул чогулткан тыйындарын бериптир. Бул дагы чынын айтсам кичинекей бала үчүн аябай эле чоң салым. Анан жалпы ошо кыргызстандыктарга, жалпы ушул эл журтума мен ийгилик каалайм, ден соолук каалайм. Бул бардык каалоо тилектерге биздин наристелер да кошулат болуш керек. Анткени балдардын тилеги дейт, чоңдордукуна караганда батыраак аткарылат дейт. Азыр болсо сонун сюрприз Жаникти күтүп атат. Жаник, канча акча чогулттуң ошол пандемия учурунда алып келген копилкаңдын ичинде акча канча бар эле? Много. Много было, да? Копилка тяжелая была? Еле как донес до нас, да? Да, Ты помнишь этот день? да. Жаник, а на что ты копил эти деньги? На велосипед. На велосипед? Мне кажется, в 2021 ты тоже сделаешь очень большие дела для нашего народа. Ты был молодцом. Позволь нам выразить благодарность от нашего проекта. Жаник мына ошол велосипедке акчасын чогулткан экен. Биз эсептегенбиз. Банкка барып тапшырганда 3687 сом чыккан болчу. Ушундай көп акчаны топтогон биздин балабызга сиз пандемия учурунда дары дармекке кеткенин билесиз, ал акчаларды. Ал эми бүгүн аябай сонун белек Жаник алып келиптирсиз. Мындайча айтканда Аяз ата дагы, Аяз кыз дагы болуп атасыз. Анда чыныгы сыйкырдуу колдордун баягы жардамы менен Жаникке велосипедти тапшырабыз.
Биз быйыл 2020 жылы эл арасынан чыккан баатырларды белгилеп жаткан учурубуз. Башкы биздин каармандарыбыз азыр даяр болоюн деп калыптыр. Ага чейин биздин жаныбызда мен билишимче Рамис мырза, сиз бүткүл ошол мырзалардын баарын чогултуп алып, Талас областы боюнча чоң жардам бердиңиздер. Аны эл дагы күбө, билгени билбеген да бар экен, бирок биз муну баса белгилеп ар дайым айтып турушубуз керек. Бүгүн дагы мына ушул пандемия учурунда сиздерден үлгү алган Мустафа аттуу уулубуз өзүнүн копилкасын алып келип берип, ооруп аткан баардык ошол күндөгү жардамга муктаж инсандарга дуа кылган, кошо биргеликте сиздер менен көз жаш алганга чейин барган болчу. Ушул наристелерибиз бүгүн баатыр аталып отурат. Бул ойго кандай дейсиз? Биз бул ойго аябай, биз ушул пандемия учурунда дагы бул кыргыз элин аябай оор жыл болду бүт эле дүйнөгө. Ошол учурда биз өзүбүздүн наристелерди көрүп, ошо копилкаларын алып келип, ошо элге жардам берип атканын көрүп, биз дагы ушу биздин ушундай бөбөктөр чоңоюп келатканын көрүп, биз отура алган жокпуз үйдө. Анан колдон келген, ошо колубуздан эмне келсе ошол жардамдарды көргөзгөнгө аракет кылдык. Ошо Үй бүлө менен аман эсен ушул жылдан чыгып атканыбыз бирден бир себеп ошол болуш керек. Элдин батасы Мустафа. Ошол күндөр эсиңде болсо керек. Кантип бизге ошол копилканы алып келдиң? Ким жардам берди бизге сени жеткиргенге? Канча акча бар эле? Мага аны апам алып келгенге жардам берди. Биз аны эжем, байкем менен үчөөбүз умрага барабыз деген ниет менен топтоп атканыбызды сизге алып келип бергенбиз. Мындай популярный болоюн деп деген оюбуз жок болчу. Алып келсеңиз эле ушундай сиз популярный кылып салдыңыз. Ким умрага барабыз деп дейсиң? Эжем, байкем менен. Ошого чогулуп калсаңар, Буюрса ал тилектериң сөзсүз түрдө орундалат. Себеби мен ойлойм, бир аз убакыттан кийин сен дагы алдыда чоң иштерди жасайсың деп, анткени келечекте билимдүү жаштар өсүп жатат. Мустафа ошол күндөрү атаң дагы катуу ооруп жаткан. Элдин батасы менен, мен ойлойм, Кудайдын жардамы менен айыгып кетти. Атам айыгып кетти. Элдин батасы менен Эч качан оорубасын, эч качан оорубасын. Ата-энелерибиз бар болсун, эч качан оорубасын. Бирок Меккеге буйруса биз алып беребиз деп бир ниет кылып, аракетибизди дагы болсо уланта беребиз, макулбу? Бирок азырынча ушул жылы жыйынтыктоочу катары сага ыраазычылык катты тапшырып коюуга уруксат эт. Жана ошондой эле Рамис байкеңдин сага болгон белеги бар. Ыктыярчылардын сап башында турган жеке ишкерлер бүгүнкү күндө ушул жыл жыйынтыгына дагы кол сунуп жаткан мезгили. Себеп дегенде ушул инсандар эл арасынан чыккан баатырлар жана үлгүлүү инсандар. Амин, кандайсың? Жакшысыңбы? Ооба, пандемия учурунда бизге деген кичинекей тыйындарыңды чогултуп алып келдиң эле. Аларды биз банкка эптеп көтөрүп барганбыз. Аябай оор болчу. Канча акча бар эле ичинде? 2507. Ооба, 2507 деп биз регистрация китебине жазган болчук. Туура айтасың. Эмнеге ал акчаны чогулттуң эле? Велосипедке. Велосипед тепкиң келетпи? Кимге велосипед? Велосипедке топтоп жаткан, бирок аны таба албай койгом. Үйрөнө албай койдуңбу? Мына ушундай кыялдарды бүгүнкү күндө аяз ата эмес же бир кандайдыр бир сыйкырдуу инсандар эмес, жөнөкөй эле жеке ишкерлер, маңдай тери менен тапкан жеке ишкерлер биздин Билим мырзага окшогон орундатып жаткан мезгили кыялдарын. Сиздер үлгү болуп бердиңиздер кичинекей жаштар үчүн. Калоо тилек жана алдыда болгон 2021-жылга пландар. Assalamu alaikum, урматтуу кыргыз элим. Биринчиден баардыгыңарга Алланын рахматы, мээрими, ырайымы болсун. Пайгамбарыбыздын хадисинде келет: бир дагы адам бейишке кирбейт ыймандуу болмоюнча, бир дагы адам ыймандуу болбойт бири-бирин жакшы көрмөйүнчө дейт. Кыргыз элинин баардыгын чын жүрөктөн жакшы көрөбүз. Дагы бир хадистин маанисинде келет: өзүңө каалаган жакшылыкты бирөөгө кааламайын толук мусулман боло албайсың дейт. Өзүмө кандай бактылуулукту, кандай берекелүү жашоону кааласам, кыргыз элине дагы баардыгына ошондой нерсени каалап кетмекчимин. Аллага адамга ыраазычылык билдире албаган, Аллага ыраазычылык билдире албайт дейт. Мына ушундай кырдаалда биздин азамат мынакей балдарыбыз, мынакей Анжелика Кайратовна окшогон ушундай кыргыз элине ушундай кыйынчылыкта ушундай өздөрүнүн жанын аябай курбанчылык кылган ушундай адамдарга дагы Алла ыраазы болсун. Эми Кудай буйруса 2001-жылы Аллах Таала баардыгыңыздарды жаман көздөн, жаман сөздөн, жаман оорулардан сактасын. Кудай буйруса ар бир кыйынчылыктын артында жакшылык болот дейт. Кудай буйруса ниет кылабыз, дуа кылабыз. 2001-жыл кыргыз элине ушундай бир берекелүү, берешендүү,
бир ден соолуктагы бардыгы оорубай турган, аман эсен боло турган, баары бири бирине жакшы мамиле кыла турган жылдардан болсун деп. Анан жаштар келечек жаштарда дейт, Кудай буйруса мынакей өзүнүн оюн баягы велосипед алам деген оюн менен сүйлөштүк. Кудай буйруса жакшы окуп, жакшы немелерди кылса, ошол велосипед ноутбуктарды мына Аминге мен өзүм дагы подарок этетін болдум. Үйрөнүш керек экен да, анын үчүн аракет керек экен, велосипед тебиш үчүн дагы. Үйрөнүш керек экен да. Ооба. Азамат. Анан кичинекей азыр пакетарыбыз бар болчу. Кудай буйруса дагы 5 окуп неме кылса, мындан да чоң ноутбуктун эмки жылы ноутбугун подарок этебиз Кудай буйруса. Мектепте эң алгачкы окуучулардан болсо. Амин. Карачы сага телефон подарок этишти, смартфон. Кубанычтасыңбы? Чоң рахмат. Атыңар ким? Аман. Аман жана Амир. Аман жана Амир дагы өздөрүнүн чогулткан тыйындарын бизге алып келип берип тапшырышкан. Ичинде канча акча бар эле? 8,5. 8,5 миң сом, Да. Не 7. Бул жакта 7 миң экен. Караңыздарчы, чоң инсандар жасабаган иштерди ушул кичинекей биздин балдарыбыз жасады. Бирөөсү 8 миңден ашуун акча чогултуп бизге алып келип берсе, бирөөсү 7 миң сомдон ашуун акча алып келип берип, көптөгөн өмүрлөрдү сактап калды. Андыктан ушул биздин эки кичинекей наристебизге биринчи иреттен ыраазычылык катын тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Пандемия учурунда дагы биз менен кошо жүрүп элге кол сунган Мерим Давлетованын борбордук клиникасы жана бир тууганы келип отурат. Биздин балдарга болгон каалоо тилегиңиз жана сизден белек. Саламатсыздарбы? Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен жаңы жыл сиздерге жакшылыктарды алып келсин. Анан ушу балдарга гидроскутер подарка кылып атабыз. Жакшылыктарына буйрусун. Кыргызстан жаштар ынтымагынын өкүлү Ынтымак мырзаны бул жака чакырабыз. Анткени дал ушул оңой эмес жылы сап башында, ыктыярчылардын сап башында турдуңуз. Саламатсызбы? Жана ошондой эле биздин дагы келечекте көптү үмүттөндүргөн жаштарыбыздын бири. Саламатсыңбы? Саламатсызбы? Атың ким? Актилек. Актилек, азаматсың. Кичинекей наристелердин каалоо тилектери батыраак аткарылат деп коет экен. Сен элибизге 2021-жылы эмнени каалайсың? Ден соолук. Баары жакшы болсун, Баары жакшы болсун. Азаматсың. Канча бир туугансың? Мен 3 бир тууганмын. Анда биз бир туугандарыңа салам жолдойбуз. Актилектин чоң кыялы бар экен. Эгерде мен өзүмдүн уюлдук телефонум болсо, смартфонум болсо, мен аябай 5 деген балардын баарын алып жакшы окумакмын. Себеп дегенде үй бүлөдө бир телефонду алмак салмак колдонобуз дейт. Ошол кыялды орундатып беребиз деп бизге дароо макулдугун берген Ынтымак мырза, сизге ыраазычылык билдиребиз дагы. Жалпы элибизге каалоо тилек айтып, анан Актилек менен дагы маектешсеңиз болот. Саламатсыздарбы? Анжел кечесизге чоң рахмат. Ушу канчадан бери жакшы иштердин үстүндө жүрөбүз, элди бириктирип, Актилегибиздин сиз аркылуу билдик. Мындагы көптөн бери кыялданып жүргөн ушу уюлдук телефон менен жакшы окуйм деп сөзүн берип атат. Ошондуктан биздин Кыргызстан жаштар ынтымагынын фондубуздун атынан ушу Актилекке смартфон тапшырып коелу. Колчолор болсун, бардыгыбыз кол чаап куттуктайбыз Актилекти жаңы телефону менен, Жаңы жыл келгенде биз сонун маанайды тартуулайбыз. Жана белектерди даярдайбыз. 135 жылдан ашык белектер боюнча эксперттер Эйван менен бирге тилектерди аткар. Эйван, watch me now. Көрсөткөн апабыз, эжекебиз Кыргыз Республикасынын эмгек сиңирген артисти Алтынай Нарбаева эжекенин чогуу кулчалары менен тосуп алалык. Апабыз бүткүл ошол кыргыз элине эле эмес, дүйнө жүзүнө дагы чоң үлгү көрсөтө алды. Себеби ойлойт экен, ыктыярчы болсо эле булар баягы жаштар, булар баягы чуркай билген инсандар болуш керек деп. А бирок эгерде адамдын жүрөгү жаш болсо, оюнун бардыгы позитивге толгон болсо, ал чуркап элине дагы жаштарга караганда 10 эсе чоң жардамын көрсөтө алат экен. Сиз көптөгөн эжекелерге, байкелерге дагы, жада калса жаштарга дагы үлгү көрсөтө алдыңыз. Биздин кичинекей наристебиз Амангелдиева Алия дагы өзүнүн чогулткан акча
акчаларын дары дармек алганга бизге алып келип берген. Андыктан сени дагы 2020-жылы пандемиядагы COVID-19 илдети менен болгон күрөшүүдө ыктыярчылыгың үчүн жана ошондой эле жарандык позицияң үчүн куттуктайбыз, сыйлайбыз сени. Чоң рахмат. Эми урматтуу замандаштар, мекендештер, мен эң алгачкы ушул эң биринчи бизге ушундай башыбызды бириктирген ушул жаш балдардын, улуулардын, кичүүлөрдүн 5 жаштан 85 жашка чейин көңүл алган ушул Анжелика кызыма бир ыраазычылыгымды айткым келет. Бир шатырата кол чаа берсеңиздер, себеби кыйынды кыйын деш керек. Себеби мен айтам, Анжеликаны сен бизден 50 жаш алдыда жүрөсүң, 50 жаш алдыда көрөсүң деп. Ушундай көрөгөчтүгүң менен канча инсандарга, канча өмүргө, ден соолукка шерик болдуң. Мен сен менен сыймыктанам. Анан мен дагы ушул жаркыраган жаш канаттар, жаш ушул балапан ооздордагы пандемия учурунда бизге ушинтип копилкаларын алып келип, биз улуулар кандай сарсана болсок, бул кичинекейлер дагы жаш жүрөгү менен ошондой сарсана болду. Ушундай балдарыбыз бар, биз бактылуубуз. Булар жөнөкөй оюнду ойлогон жок, элди ойлошту. Ошон үчүн кол чаап койсоңуздар, мен жакшынакай белегим менен таттуумду ушу Алия кызыма мен атынан ар дайым тагынып жүргүн, балам. Бактылуу бол. Ömür bağıtım tapmay izdep güyüp cansam da ömür tağdırda can verip men öngdön assam da ömür bakıtlı azap candap tüşüp tartsam da men seni süyen seni süyen ömür aldımdan azgırıp çakırdın ay aldın o yaşlıktın casındalay antseng da sıylığı akım baray men seni süyen ömür bererin bilbeymin alertendin türülük belegin aran terdim tar jolda min aksap küslüysem da men seni süyem ömür men seni süyem ömür ömür jeter de büyüklükке kulap kalsam da ömür öydölüp kayra turar kubat alsam da seni süyen ömür aldımdan
сени күтөм кичинекей баатырыбыз Абазбекова Элкайды бул жака чакырабыз. Келе кой. Бул эмне экенин билесиңби? Бул эмне? Картинка. Анда бул картинканы үйгө апарып илип коесуң. Бул сага болгон биздин ыраазычылыгыбыз. Сен деген баатыр болбодуңбу? Билесиңби баатыр деген ким? Кино. Кинодогу баатырлар, эң башкы каармандар булар баатырлар. Ошондо сен быйыл ошондой главная героиня болдуң, баатыр болдуң. Өзүңдүн жарандык позицияңды кармап, ошол копилкаңды бизге алып келип бергениң үчүн ыраазычылык билдиребиз. Шоколадтарды жебей эле коеюн дедиңби? Дейт. Анда бул жака жеке ишкер айымдардын сап башында турган Сибир саламаттыгынын дагы негиздөөчүлөрүнүн бири Кыргызстандагы Гүлбара жана Бактыгүл Султановна айымдар, кош келиңиздер. Сиздер дагы бизге ушул COVID-19 менен күрөшүүдө өзүңүздөрдүн витаминдериңиздер менен, дарылар менен биздин жалпы ыктыярчыларды мындай сактап турдуңуздар. Чындыгында биз маска дагы кийип аттык, дары-дармек дагы ичип аттык. Көптөгөн айымдарга үлгү болуп жүрө бериңиздер. Биздин баатыр кызыбыз сиздерди белек аларын дагы билген эмес, бирок сезип атат ошол белек Элкайдыкы экенин. Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу айымдар, жана биздин балдарыбыз, жашнакай момундай патриот кыздарыбыз чоңоюп келатат. Кудайым буйруса, келечегибиз жаркын, Кыргызстаныбыз өнүп өссүн, ден соолуктары чың болсун. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен, жаңы жыл бизге абдан жакшы ийгиликтерди, бакубат жашоону жана чоң-чоң кубанычтарды алып келген жаңы жыл болсун. Келе жаткан жаңы жылыңыздар менен. Мына ушундай сонун куттуктоону биз сонун ыр менен улантабыз. Жакшы тилектер, жагымдуу маанай, ынтымак, сүйүү, бийик кыялдар. Мына ушул жылда аткарылсын жаңы жылыңыздар менен. Асманда ак кар себилип, айланда окмуш керемет. Жан жыргап жаңы жыл кошсо, бул күнгө эмне тең элек. Кубаныч күндөр дайыма, жүрөктөр турсун желелер. Ак карды жакшы көргөндөй, ак сүйүү мага келелек. Келсин жаңы жыл, үргүлөрдүн байжанысы. Майрамдар, эли майрамдар, көчөгө батпай агылсын. Тилеген менен, бактылуу болуп жашайын. Келсин жаңы жыл, ак кардан аяз жасайын. Көңүлүм кушка айланып, көгөлүп уча жанданып. Күткөнүм жылда бир келет, быйыл да турам камданып. Жүргүнөн достор көчөгө, эшикте биздин ажарып. Жаңы жыл келди жаңырып, ак дилден тилек айталып. Келсин жаңы жыл, үргүлөрдүн байжанысы. Майрамдар, эли майрамдар, көчөгө батпай агылсын. Тилеген менен, бактылуу болуп жашайын.
Мына ошентип сахнабызда азыр чыныгы баатыр инсандар турат. Баатыр айымдар деп гана айтсам болмок, бирок бул жакта эки жигит дагы турат. Бул эки жигит пандемия учурунда дагы чогулткан тыйындардын баардыгын бизге көтөрүп келишкен. Ал жакта ар биринин алып келген акчасы дагы жазылып, кадимки регистрация бизде өткөн журналга дагы түшкөн болчу. Саламатсыңар балдар? Кош келипсиңер, биз силерди айымдан күткөн болчук, себеп дегенде мына ошол жайында сөзсүз түрдө силерге биз дагы белек беребиз. Силердин кылган ишиңер жерде калбайт деп айткан болчук. Анда мына ошол Бактылуу айым реалити долбоору көптөн бери өзү социалдык жактан көп балалуу энелерге кол сунуп келебиз. Биринчи жолу мына ушундай кичинекей көрүүчүлөргө дагы, кичинекей биздин баатырларга дагы ушундай ыраазычылык каттарды берип жаткан учурубуз. Анда силерге ыраазычылык каттарды тапшырып коеюн. Быйылкы жылдын эгер жыйынтыгын чыгара турган болсок, кайсыл фонддор кайрымдуулукту көп жасаган жана суммасы боюнча мен көз жүгүртсөм, сиздер лидер экенсиздер. Датка айымдар мына кайрымдуулук фонду сап башында турат. Сиздерде ушунча айымдар көппү же чын эле каражат тапкан айымдар көппү же жаратканыбыз сиздерге көбүрөөк берип ататпы, билбейм. Сыйкырдын бир күчү эмнеде экенин, ошондой эле айымдар лигасынан дагы алдыга келе жаткан Асель Атабекова өзүңүз бул жакта баш болуп турасыз. Анда жалпы сиздердин жамаатыңыздарга мына ушул микрофонду узатып койсом. Рахмат. Ассаламу алейкум, урматтуу кыргыз элим, Анжелика айым. Тоо көтөргүс, ушунчалык бийик чоң ийгиликтерди жараттың. Сени ар дайым ушу теледен көрүп, мындай көрүп, элдерге жардам берип, үлгү болуп жүргөнүңдү ар дайым күнүгө көрүп жаттык. Сага Аллах ыраазы болсун. Ушундай зоболоң бийик көтөрүлө берсин. Биздин кыргыздын сыймыктанган эң алдыңкы айымы деп сени биз номер 1 кылабыз да, биринчи орунда турасың деп. Биздин өзүбүздүн жамааттан бир аз тааныштыра кетсек, биз дагы ушул пандемия учурунда мамлекетибизди карап отуруп, эмне болот экен деп отурбастан, аял болсок дагы энелик жүрөгүбүз ачылып, ушул элибизге муктаж болгон адамдарга, кыйналгандарга жардам берели деп, ушул бирдикте ушу жамаатты түзүп жамаатты, Таткайымдар жамааты деп ушул жардам берип келдик. Кичинекей жөжөлөрүбүзгө малатсы. Ушуларга дагы мындай бир мамлекет керек экен да. Ушу кичинекей болсо дагы үлгү болуп, ушу эли журтубузга жардам берели деп, өздөрүнүн копилкасын алып келип, ушул жардам бериптир да. Ушунчалык ыраазы болуп атабыз. Баягы айтат го кичинекейинде баланы дейт, уяда кандай учса, ошол чоңойгондо деле ошол болот дейт да. Ошон үчүн уядан чыккан балдар, ушул балдардын эне атасы эң негизгиси ыраазычылык сиздерде. Сиздерге Аллахым ыраазы болсун. Ушундай татынакай балдарды тарбиялаганыңыздарга. Булар кийин Кудайым буйрса чоңоюп, миллионер болгондо жарымын өзүнүн капчыгына салса, жарымын элине берет, элине таркатат. Мына ушундан үлгү деп ушуну айтат. Ушундай үлгү болгон балдар көп болсун. Үлгү болгон Даткайым жамаатындагыдай айымдар көп болсун. Элибиз журтубуз үчүн ар дайым кызматтуу бололу, тынч болсун. Келе жаткан жылыбыз ийгиликтин, жакшылыктын, деги эле ушу кыргыз эли үчүн эң жакшы жылдардан болсун. Анжелика сага да чоң рахмат алтыным. Ийгиликтер боло берсин.
Менин жанымда Гүлзана айым турат. Биз көптөн бери чогуу биргеликте иштешип келебиз. Кандай гана мүмкүнчүлүктөрүбүз чектелип турса дагы биз мүмкүнчүлүктөрдү чектебейбиз. Андыктан биз көптөргө ушундай үлгү көрсөтүп келе жатабыз. Бүгүнкү күндө биз Star KG командасы менен биргеликте мына ушул бактылуу реалити долбоорунда чогуу иштеп келе жатканыбызга дагы бир жолу деш берип коюңуз дагы эжеке. Көптөгөн айымдарды дагы сулуулайбыз. Биздин датка айымдар кайрымдуулук фонду дагы сизге атайын белек менен келишкен экен. Мен ойлойм сиз үчүн чоң сюрприз болот болуш керек. Анда толугу менен ыраазычылык каттарды жана каалоо тилектерди айтыш үчүн мен айымдар лигасынын негиздөөчүсү Асель Атабековага сөздү берсем. Бар болуңуздар, барыңыздар да ушу жаңы жылда эң негизгиси ден соолукта болойлу, балдарыбыз оорубасын, ата-энелерибиз оорубасын, элибиз аман, тынч болсун. Гүлзана, бул гүл Анжеликага. Ушул биз азыр Даткайымдар жамааты сиздерге бир жакшы сюрприз даярдап беришти. Азыр ошол сюрпризди өзүбүздүн жамаатыбыздын башчысы бар, Венера, өзү бир айтып, элибизге өткөн иш-чаралар жөнүндө дагы бир эки сөз айтып кетип, ошол бизден сиздерге чоң белек Гүлзана. Сиз бактылуу болуңуздар. Биз жакынкы күндө ушу Даткайымдар кайрымдуулук фонду ошол Кытайдан 20 мото алып келгенбиз. Именно ушундай Гүлзана айымга окшогон айымдарга мүмкүнчүлүгү бар, колунан бардыгы келет, иштейт, бирок басканга ушул шарты жок да. Ошондой айымдарга мырзаларыбызга арнап 20 мото алып келдик эле. Бүгүн сюрприз кылып ушул мотону Гүлзада айым сизге ыйгарабыз Даткайымдар жамаатынын атынан. Гүлзана айым, ушул мото сизге бутуңузга бут болуп берсин, сиздин жакшылыгыңызга жарап берсин, кызмат кылсын сизге. Аллахым эч качан ушундай нерсеге муктаж кылбасын, жакшы болуп кетиңиз, сакайып кетиңиз. Биздин жамааттын атынан ушуну кабыл алып коюңуз, Даткайымдар жамаатынын атынан. Сезимге жаңы күн аткандай, жаңы жыл жакшылык жашаны, көңүлгө бакыт нуру чачкандай. Себели мамыктай аккардын, оросун ак бубак бактардын. Жадыра жаңы жыл, жаңы жыл, жаңы жыл, жараткан жаш обуз жарык кыл, жаңырсын жар салып жаңы ыр. Дем берип тилеги биз кабыл кыл, кубанычка толуп көңүлдөр, жадырай бер жаңы жыл. О болоп элимдин маанайы, бийиктей берсин талайы. Ынтымакта болуп ар бир үй, жашасын ырыскы калайлы. Жаңы жыл кут болсун элим, жергеме кут болсун эми. Жадыра жаңы жыл, жаңы жыл, жаңы жыл, жараткан жаш обуз жарык кыл, жаңырсын жар салып жаңы ыр. Дем берип тилеги биз кабыл кыл, кубанычка толуп көңүлдөр, жадырай бер жаңы жыл. Жараткан жаш обуз жарык кыл, жаңырсын жар салып жаңы ыр. Дем берип тилеги биз кабыл кыл, жадыра жаңы жыл, жаңы жыл, жаңы жыл, жараткан жаш обуз жарык кыл, жаңырсын жар салып жаңы ыр. Дем берип тилеги биз кабыл кыл, кубанычка толуп көңүлдөр, жадырай бер жаңы жыл, жадырай бер жаңы жыл.
жаңы жыл. Бардығызға белгілі болгондой эле Бактыбай Беренчи долбоору социалдык реалити проект болуп дагы эсептелинет. 5 жылдын аралыгында көптөгөн жалгыз бой энелерге кол сунуп келе жатабыз. Ал эми бүгүнкү биздин ушул чыгарылышта кичинекей баатырларыбыз дагы чыныгы биздин бүгүнкү көрсөтүүбүздүн коноктору төбөсү көрүнгөн. Биздин бүгүнкү 7 каармандын өзгөрүүсүнү, аларды сулуулап, аларга жаңы образдарды жаратканга дагы Бишкек шаарыбыздын көптөгөн сулуулук салондорун ыктыярчылыкка чакырган Бишкек шаарыбыздын вице-мэри Айжан Чыныбаева Алымкуловна, кош келиңиз бизге. Саламатсызбы? Рахмат, урматтуу айымдар, урматтуу коноктор, урматтуу балдар. Барыңыздарды келаткан жаңы жыл менен куттуктайм. Бүгүн өзгөчө күн болуп атат барыбыз үчүн. Биздин батырларыбыз кичинекей белек менен мэриядан ысык сала менен грамоталарды бүгүн беребиз. Да?
өлкөсүнүн президенти Замира Акбашевна, саламатсызбы? Кош келиңиз эжеке, келе жаткан жаңы жылыңыз менен. Бүгүн Кыргызстан аялдар конгрессинин атынан сизге дагы бир жаңылыкты элге дагы жарыялап коелу деп атабыз. Дүйнө жүзүн багындырган Кыргызстандын соңку тарыхында өзүнүн орду бар Кыргызстандын айымдары энциклопедиянын татыктуу каарманы болосуз. Жана ушул Кыргызстандын айымдары энциклопедияны сизге бүгүн тапшырып коюуга уруксат бериңиздер. Бүгүн дагы бир сыйлык менен келдик. Мана Кыргызстанда жалпы дүйнө жүзүндө белгилүү Анжеликанын мамасына, Чукушева Гүлбайрам Молдалиевнага Кыргызстан аялдар конгрессинин эл аралык маанидеги алтын медали, жылдын мыктайымы медалин бүгүн тапшырып коюуга уруксат бериңиз. Биз анда Кыргызстан аялдар конгрессинин ардак грамоталарын тапшырып коюуга уруксат бериңиздер. Эмгектеги жетишкендиктери, жогорку кесиптик чеберчилиги жана көп жылдык ак ниет эмгеги үчүн Жаркынбаева Гүлсана Адылбековна Кыргызстан аялдар конгрессинин ардак грамотасы менен сыйланат. Гүлсанага дүркүрөгөн кол чабуулар. Гүлсана, сизге таазим. Ар бир Кыргызстандагы адамдар пандемия учурунда болобу, кандайдыр бир кыйынчылыктар өз башына өтсө дагы сизде карап бул казыркы дүйнөдөгү казыркы жашоонун маңызын табыш керек. Сизге таазим, аманчылык, эсенчилик. Жаркынбаева Гүлзана. Кыргызстан аялдар конгрессинин ардак грамотасы менен Саттарова Кумара айым сыйланат. Ыктыярчы Ош шаарынан, атайын Ош шаарынан келиптир Кумара айым. Кыргызстан аялдар конгрессинин ардак грамотасы менен Таалайбекова Гүлайым ыктыярчы сыйланат. Кыргызстан аялдар конгрессинин ардак грамотасы менен Мерим Давлетова сыйланат, ыктыярчы. Кыргызстан аялдар конгрессинин ардак грамотасы менен Байгутуева Аида Сейдиловна сыйланат. Мына ушул жерде бир команда турат десек жаңылышпайт болушум керек. Себеп деген ушул кичинекей биздин бөбөктөрдүн жардамы менен дагы биз дары-дармектерди ала алдык жана өз даректерине жеткиргенге дагы бир мүмкүнчүлүктөр болду. Мына ушундай баарыбыздын башыбызды бириктирген Элим Барсынгуу фондуна ыраазычылык билдиребиз дагы. Сизге Айдар байке сөз берсек. Чоң рахмат. Дагы бир ирет баарыңыздарды келе жаткан 21-жыл менен куттуктап кетмекчибиз. 20-жыл артта калсын. Ушул апаатка такаат кылып биздин кичинекей бөбөктөрүбүз дагы өзүнүн чогулткан каражаттарын баягы тамчыдан көл куралат, тыйындан өмүр уланат деп бекер айтылбаса керек. Ошо ар бир чогулган тыйынды бизге берип, канча деген адамдардын өмүрүнө себеп болуп калды десек жаңылышпайбыз. Ошондуктан кичинекей балдарыбызды, кыздарыбызга терең ыраазычылык билдиребиз. Баарыбызга жаратканыбыз алуучу эле эмес, берүүчү болбосун. Жана ошондой эле мынакей Анжелика айымга сизге терең ыраазычылык. Биздин командабыз, барбыз командабыздын атынан келип отурабыз. Баарыбыз күнү түнү дебей сиз баш болуп канча деген адамдарга себеп болдуңуздар. Бар болуңуздар, аман болуңуздар, сыймыктанабыз. Ыктыярчылардын катарын толуктаган бизде ушул Оштон бери келген Ош өкүлчүлүгү дагы бар. Биз сизге дароо эле банк менен акча жөнөтүп аттык. Сиз болсо дары-дармекти болгон аптекадан алып эле айтор Баткенден баштап алай, чоң алай, чаткал көптөгөн айтор айтып отурсак азыр биздин көрсөтүүнүн баардыгы биздин Булуң бурчтар менен Жети область менен бүтүп калышы мүмкүн. Сизге ыраазычылык билдиребиз. Ар дайым сиздей болгон айымдарыбыз бар болсун. Уулуңуз менен келген экенсиз. Нурдинов Нурелге белек алып келиптирсиз. Канча акча топтодуң эле? Көп эле, эсептеген жок белең. Ушундай соң сага белек атайын камдап койдук, карачы. Анда Элдар Нурелге белек тапшырат.
ушундай Нурел деген жигитибиздей көп патриоттор жигиттер көп болсун. Ушунун баарын уюштурган Анжелика сага чоң рахмат. Ошол түштүк жергесине сенин аракетиң менен канчалаган дары дармектер бардыгы жетип атты. Бардык апаларыбыз бардык аман болсун. Нурел, сен азаматсың, Кийинки наристелерибиз Кадрахунова Жамиля сыйланат. Өмүргазиев Адилет. Мен сен менен сыймыктанам. Жана Өмүргазиев Эрхан. Мына ошентип кульминациялуу моменттагы келип жетти. Биздин суп-сулуу айымдарыбыз жаңы образда Миллион Fashion бутигинин кийимдери менен сахнага чыгышмакчы. Анда колчолор болсун. Жашоо керемет, бул жашоодо өмүр бергелет. Ошондуктан достор келген ырдайлы, күлкү менен шаттык бизди терметет. Бул электе бир арман, ырдагыла жаштарай. Биздин заман нур заман, шаттангыла жаштарай. Жылдар арада өчпөс экен шаттык бул заман. Бактылуу бол достор, аман бол эли, тилегеним ошол Кудайдан. Бул электе бир арман, ырдагыла жаштарай. Биздин заман нур заман, Бул айымдар бүгүн мен ушул айымды сулууладым деп гана мактанбастан башкаларга чоң үлгү боло алышты. Айымдар эмнени жакшы көрүшөт? Албетте косметика каражатын жакшы көрөт. Негизи эле дүйнө жүзүндө белгилүү болгон Avon компаниясынын өкүлдөрүн сахнага чакырып коюуга уруксат этиңиздер. Алар бүгүн кургол келген жок. Ар бирөөңүздөргө 7 мына ушундай корзинкага салынган, денеңиздерге, жүзүңүздөргө, чачыңыздарга кам көрө турган баардык косметиканы алып келип беришти. Биздин заман нур заман, шаттангыла жаштарай. Бул электе бир арман, ырдагыла жаштарай. Биздин заман нур заман, шаттангыла. Назгүл Райымбековна, бүгүн биздин чыгарылышка чоң салымыңызды кошконуңуз үчүн ыраазычылык билдиребиз. Мен дагы бүгүн Avon косметикасы менен сууланып келдим эле. Көпкө чейин макияжым кармап атат. Биздин тандообуз Avon косметикасы болду. Анда сөз сизде. Саламатсыңарбы? Бүгүнкү теле долбоор менен жаңы жылдык долбоор өткөрүп атканыңарга силерге чоң рахмат айтабыз. Негизи Avon компаниясы 130 жылдан бери сулуу дүйнөсүндө ушул аялдарды колдоп келе жатат. Бактылуу айым теле долбооруна чоң ыраазычылыгыбызды билдиргибиз келет. Айымдар дайыма бактылуу болуп жүргүлө. Бүгүн биздин жаңы жылдын астында Бишкек шаарынын мэриясы жана ошондой эле Бишкек шаарындагы сулуулук салондору менен биргеликте биздин айымдарыбызга жакшы маанай тартуулайлы деген ушундай бир акция жүргүзүп жатышат. Биздин айымдарыбыз ошо жаңы жылдын астында баарыңыздарга ден соолук каалайбыз, ишиңерге ийгилик каалайбыз. Жогоруда айтып кеттик эле, быйылкы жылдын пандемияга карабай, оор жыл экенине карабай кичине маанайды көтөрүп, көңүлдү көтөрүлү деген ой болду. Ошон үчүн Анжелика, сага ишиңе ийгилик болсун, чоң рахмат. Быйылкы жасаган эмгегиң элдин камын көргөнүң аябай белгиленип калды. Аны улуу деле билип атат, кичүү деле билип атат. Ошон үчүн силердей, сендей болгон биздин кыргыздын кыздары көп болсун. Эжекелерибиз сиз болсоңуздар, сиздерден биз үлгү алып келе жатабыз. Сиздердин аркаңыздар менен биз эжелерден дагы көп сабактарды дагы, өздөрүнүн насааттарын да алдык. Аз эле убакыт балким кеткендир, 1-2 саатта боёдук, чачын жасап көрдүк. Бирок эжекелердин жан дүйнөсү ушунчалык назик экен, ушунчалык гүлдөп турган мезгил экен. Ден соолукта болуңуздар.
Канча оюнчук болсо, ал балаты ошончолук жаркыраган болот экен. Канчалык бийик болсо, ага ошончолук биз таң калат экенбиз. Бүгүнкү көрсөтүүбүз дагы дал ошондой болду деп мен ишенем. Себеп дегенде баатыр наристелер менен биргеликте биздин ыктыярчы айымдарыбыз, ыктыярчы ырчыларыбыз жана ошондой эле көптөгөн ыктыярчы сулуулук салондор биздин айымдарды өзгөртө алышты. Эгерде бул чыгарылышуу сизге жаккан болсо, анда сөзсүз түрдө бизге ой пикириңизди калтырыңыз. 2021-жылы көрүшкөнчө деп гана сиздер менен коштошпойбуз. Аман болуңуздар. Сулуулук белек барды